Тынчтык алдың, Азамат, салдың. Тынчтык алдың, аттын жалына салдың, Азамат, өзүнөн. Кара атынын баласы өспүрүмүндө окшойт. Оңдошолу, жолдошолу, жардам кылалы, жигиттер. Дастан палбан. Тагасы. Бул чагылган экен. Наркобуздон келген Майрамбектин Чагылган деген аты менен. Тынчтык палбан, бери айдайбыз, ашырып алабыз. Жарк журк кетти, карасаң эле Чагылган чыгып кетти. Мынакей, ашырып аласың айтылган адамга. Тагасынын баласы Акбозатка ашыр аркаңда. Тынчтык, Талантка. Талант, келбейсиңби? Кыр жол жагыраак барып ашырып бер деп, нары көздөп кетип атты эле бул. Таштай турган болсоң, КамАЗдын алдына ташта, Талант, айландырып. Тынчтык. Төрүнчүгө жолук, торунуңду ал. Трибунага кел анан. Учкаштырып алчы. Аттым дамалды отоп. Айдайм айлантырып. Казакбай палбандын баласы, бунун атасы дагы улуу муундун өтө мыкты палбандардын бири. Кыржол жамаатына бирден ашат окшойт эми. Кыржол, акыркын келип элдин алдына таштап бергиле. Төрүнчү. Төрүнчү, не болду, Сулайман? Эсепти. Мынакей, биринчи бүгүнкү аштын улагынын биринчи сторунун таштап алганы Барпыдан Тынчтык палбан. Келиним, ак батаны бер. Ассалому алейкум. Ушу куш келипсиңер, палбандар. Ушу алаш аштама аш берип акына келсиңер, а? Жай жанат болсун, ака. Мындан кийин тойлор жасаган келели, ака. Чоң улактар берели. Келген палбандарга жакшы ийгилик каалайм, ака. Ат Айша акамдын аты. Кара Булактан келген Байрамбектин Чагылган деген аты менен Барпыдан Тынчтык палбан 5000 торунда таштап алды. Куттуктайбыз, кут болсун, палбан. Атты бакканга дагы рахмат. Атты алдында келе окшойт. Арген карасаң. Сорун жок дейби? Оны аргена койсун. Сорунчу. Оны эмеспи? Сорунчулук абыз. Эмес экен. Аргенге ашып. Сулайман, чечимди айтып кой. Шекен ака оны билет. Эсеп эмес жерге түшүп алып берди дейт. Ойноп чапкыла, жигиттер. Кашка аттын оозунда неме турат го баягындай. Баса албай жатыр. Шекен ака. Арген агайдын формасына окшош. Аны арген ага. Мындай турат го, көрүнүш. Көрдүм аны. А, Барсбек! Берке. Оны бектаган, онун эле менен жүрөт экен. Оны бектаган. Оны. Оны, ана. Кар жегип калат деп. Элдин алдына таштап бер, достум. Ана улак, ана. Ва, улак, лай болуп кетти го. Уну айтат. Уну аттын жайында турат. Ва! Коет. Жок. Жигиттер, пайы тешилген жерге таштап чыгайлы. Сапар, сен өзүңүз таза немени колдоп келе атасың. Бер Кутман акеге. Ана, ака ука достук мынандай болот. Эсеп эмес болсо, эсеп эмес, мен сыйлап бердим деп окшойт. Айдан, Кутман аке, айлантып элдин алдына алып келиң. Улак ачкан Кутманбы панкратиондон автоунаа утканбы дейт. Оны шек неме? Физкультурник, мастер спорт. Панкратион бой эле биринчи башталганда октогондун атасын тааныткан азамат. Айлантып жерге, элдин алдына. Жайындагы Арген Айстан эмеспи? Арген Айстан экен, а? Ана Арген Айстан салды. Айлантып келип элдин алдына. Сорунду сагайлы, Кутман ака. Сорунду сагайлы, Кутман ака, элдин алдына. Нурбек, анан бирден ачыласыңар. Эки иниси эки канатында коштоп келатат. Кайсы бирине берсем деп башы катуудан окшойт аксакалдын. Элдин алдына таштабайсызбы? Сөздү таштаң. Вале, замат. Элдос алдың. Сулайман Сооронбай. Байшакеге ашырып 5000 аласыңар, алып чыгып. Э, жигиттер, таза алгыла. Ким эле? Мына азыркы алып келген акыңар өзү спортту колдоп, тазалыкты сүйгөн адаммын. Эсе эмес болсо, эсе эмес. Сыйлап ашырдым деп марттык кылды. Жигиттин намы чыкпайт, март болбосо дейт. Алдашайт. Кана эмесе алып чыгып, Кыржол Бейш болгонгобу? Сулайман. Кыржалдагы Бейш болгонго ашырып 5000 сом аласыңар. Мына сагылалар, жигиттер. Атты токтотуп, жардам берип, сорун көп. 5000ден сайлат, рубль, 100 доллар. Көптөгөн чоң сорундар бар. Ана кара. Достор, атты сал. Достор. Кара, атты сал, достор. Атабай, бемалал мындай жардамдашпай, жигиттер. Коркпой кое бересиңер мына, жардамдашып көтөрө бергиле. Сорун көп. Жалаң эле өзүңүздүн балдар экенсиңер. Бул улакты атайын даярданып, жыйнап, талаалап жүрүп берип атат бул сорундарды. Таза чаап. Таза чаап алып кетели, урматтуу балбандар. Элеман Жаркыштак, азаматтуу, бул биздин келечектеги палбаныбыз. Чын Элеман. Андан ой болгон экинчи миллионду даярданып атышат, э? Алып чыгып байыш болгонго ашырып 5000 аласыңар. Мыякта эле, адамдар мыякта эле. Кыйшык көтөрдүбү? Көтөрүлүп калды. Кыйшык көтөрдү да. Кананысы көтөрүлүп калдыбы, тынчтык алдыбы? Алды, аттын жалына салды. Үстүнөн кимиси барды? Айландырды. Алып кетти, салып кетти. Ашырып аласың тынчтык. Ашырып аласың. Байыш балбанга ашырып аласың. Уйук аттын жалына өктөп, ар намысты карай чаап бараткан бул барпынын балбаны тынчтык. Экинчи жолу алганы 5000 сом. Ашырып алсаң 5000 сом аласың. Байшоо, каяктасыз? Байшоо, бере коесуң. Абаң ашырып бер. Байшоо. Байыш балбандагы өз дөөүрүнүн жылдызы. Ошол короттон Чаңгеттайдын суусун ичкен. Көөрдүн сырын билген. Э, Байшоо, эмнеге элдин алдына түштүң? Ажан акең өлүп, жарым жолдо жок кылып келбегиле дагы. Айткан сөздөр тилек максатына жетсин, ака. Тынччылык болсун. Ушул убакыт жакшы ойноп кетели, ака, бейпилсиз. Сизге да рахмат, Эрмек ака, ушинтип элдин кызматында жүрө бериң, ака. Созактагы формасы бирдей болуп атат. Шулак сыргак экөө бир адамда. Бир атанын балдары, палбандары. Ашырдың, бердиң. Мен 1000 кз. Шекеннин кайнагасы Талант, сага 1000 кз апарып даяр бол. Шекеннин кайнагасы, кел, чубак иним, ак батаны бер, иним. Анан эмне дейбиз, ака? Ушу аксакалга, ушу Потадуга катмол кутуп, ушу улак палбандардын башын жийип, улак берип аткан экен, ака. Ушу кылган эхсандары кабыл болсун, окуткан катмы курандары кабыл болсун, ака. Ушу палбандардын баарынын омин деп кылган дубалары кабыл болсун. Ушу палбандар дагы өйдө кырсыктан алыс болуп, ушу жакшы өнүгүп кетишти Кудайым насип кылсын. Алмамбеттин Карачаян аты менен азыркы соорундо Барпыдан келген Чубак балбан таштап алды. Сооруну 5000 сом. Осунда мыкты эмгек сиңирген мырзалардан, жакшы аттарды таптаган, чыгарган, өз доорунда чапкан. Мына азыр кеттиби? Кеттиби? Тур, башталды, а жерге түшүп калды. Кат түшүп калды. Өйдүрөөк, өйдүрөөк, өйдүрөөк. Молодец, молодец. Жигиттер, аракет кылабыз. Аракет кылабыз. Алып чыгып, алып чыгып, 5000 сом аласыңар. Мына жаз кечүүдөн келген палбан. Кара ат менен. Амантур. Амантур алды. Амантур. Болду. Темирбек акабыз Каныбек акеге ашырып бергиле деп айтып атат. Каныбек аке, каяктасыз? Сизге ашат экен. Темирбек акенин ордуна сизге экен. Темирбек акенин өзү айтып атат. Амантур, айлантып кел. Кой берип кой десе. Айлантырып, Амантур. Кубаныч ака, ашырып алсын Каныбек акеге. Берака кел, Амантур. Токтотатты. Кубаныч ака. Каныбек аке ашырсын, анан аласың. Каныбек ака. Жок, Темирбек ака өзү мына атым Каныбекте, Каныбек ашырып бергиле деди. Ha, салың. Ya бул арыстан дагы койбойт. Вай. Качанкы Каныбек, э? Палбан, мына Барпыга жакшы жаштарды өстүрөм деп аракет кылып жүргөн жакшы акелерибиздин бири. Сорунчу, келип коюңуз. Сорунчу, чечимди айтың. Тазабы? Сулайман, таза экен. Сооруну 5000 сом. Кел, Амантур иним. Ассалому алейкум. Ушу акабыз эсан кылып улак берип аткан экен, эхсандар кабыл болсун, а ушундай улактар боло берсин, а ат Нуртилек акам, кара аты. Азаматсың, иним. Кут болсун сооруның. Сооруну 5000 сом. Бош чысқандан чыгып даңк салган, атагың аалам таш жарган, кыргыздын сенде уулуну кылымга айтып мактанам дейт. Ылайым эле ушундай кылымга атагың кете турган адам бол, иним. Микиям. Чыр болбо, урушпа. Мики таксыр жабышты. Микиям эме кылып алды. Тизгиндеп алды. Жигиттер, биз мынакей кимге кандай сөз айтсак, оюнду кызытуу максатында гана айтабыз. Эч кимге багынбайбыз, эч кимди жагынбайбыз. Калыс гана оюнду жүргүзүү максатында сөз кошуп коебуз. Арген. Айда, бері қайда? Арген! Өкмөткө ашырасыңбы? Эмне болду? Карап кандай кетет? Ашырың, ашырың ошо менен. Микрофонго чыгып кетсин. Өмүрзак ака жок. Өмүрзак ака, Өмүрзак ака. Ач, ач. Жакпачы өлтүрүп коесуң. Мики, Мики, кел. Микрофон бериң, микрофон аяка. Рахмат, көрүнсүн деп турсун. Эмнеге ташта? Карим ака, микиге ашырыңчы. Карим ака. Ке, микини акылыңдайсызбы? Мындайраак эле ташта. Айда, Мике. Карим палуан кайтар мыкты жана салган. Арген. Арген, айт, улап кой бир жолу. До конца улайбы? Карим ака, кайры бере кам тең. Ашырың, Гүлбеке. Тургаш, көтөр! Тургаш, маккам бол! Маккам бол! Келдим ба? Көтөр, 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 көтөр. Тургаш, көтөр! Э, маккам бол! Маккам бол! Көтөр, маккам бол! Маккам бол, Тургаш! Арген, бакырып кой! Арген, бакыр, бакыр. Сенин ортасы. Салмак эч ким алышпайт. Ана эркекче сайы берди. Күчтүү жерден түшүрөбү? Алтын ака, сүйлөң, Алтын ака, сүйлөй бериң. Кимге ашырады? Шекен ака, айтпайбы? Аты менен ат кел, кеңешке бер, 5000. Кеңешке бер. Карим, кел, Карим. Şöyle. Keşa 86'ga. Keşa 86'ga мына Сапар. Өзүм начарында болдум. Арген аз алат. Таштан жайынды маласы Шамырызда. Шаң. Мына бүгүн Алтын, Акыл, Шекен досум мына чоң атасын ачып берип, жакшы улак өткөрүп атат. Улагы жакшы болуп атат, таза болуп атат. Мына палвандар дагы жакшы чаап ойноп кетсин, а? Алтындарына кандай ниет болгон болсо, ниетиге жетсин. Ат Нурбек деген залда укатын ат. Нурбектин аты менен азыркы сорунду 5000 сомду Карышкыр менен Барпыдан келген Сапар болгон 5000 сомду алып кетти. Көтөрүлүп калды 100 доллар. 100 доллар ашырып, Айтуу экеге ашырып аласыңар. Аман тур. Аман тур. Суунбай ажынын небереси. Бул чычкандын кулуну ашырып аласыңар. Эсепти Сулайман. Сулайман. Сулайман эсепти. Эсеп экен. Ошол нар жагын Айтуу эке кыржалга ашырып 100 доллар аласың. Кана. Ашырып алың, ашырып алың, болду. Кубат, карма аттын тизгинин, а? Ошого ашыр, бердиң. Жалга түштүбү? А көп төбүрдө куда тараптыктар дагы келип, ма. Өзгөндөн келген жигиттер дагы жардам берип. Сулайман Сорунчу. Эми Сулайман. Эсеп бери, Сулайман. Сулайман азыр эсептеп кетти. Сулайман, келиним, ак батаңды бер, салт боюнча дагы бир каалоо тилек айт. Ушул баталар баары түз тийсин оозуна. Кулактын чечин, ака. Өзүнүн жаңы алган ак жалаты менен Барпы Боз Чысхан Амантур палбан 100 долларга алып кетти. Мына Амантур максатына. Сал Өмүрбек 92. Ширамбектер. Шамшарда келейт, Арызбек жетелеп келейт. Себепи таза, Сорунчу, келиңиз. Сулайман Сорунчу. Сулайман Сорунчу келип. Тазалык керекпи? Эсеп эмес. О, таза чабайын дейсиңер да, өзүңөр жаалап эме кыласыңар да. Туруп турсаңар, э. Палбандар, э. Турабыз анда улакты. Значит. Мына Не? Таза эмес болсо койгула, э. Эркекче болгула, э. Болду, жакталасың, Шамшар. Бая деле сапарга деле неме болгон, эсеп болбогон. Эркекче чаба бергиле, жоктолосуң, болду. Эсеп эмес деке, болду, талашпай эле коелу. Улак бүттү. Улак бүттү мынакей. Эреже тартип бузулду. 400 доллар, 97 миң акча, 59 миң рубль калып кетти. Судья менен сүйлөшкүлө, мен бу жерде тойдун ээси менен сүйлөш. Той ээлери менен сүйлөшкөм. Алдыңарда турат. Мына кеңешип алдым, алдыңарда турат. Биз эми команда менен иш кылабыз да. Жок. Мен той бергенде мен башкача кылам, укам. Ооба. Ошону айтат да, таза мээнетти айып кыласыңар палбандыкын. Бу жерде мына тойдун ээлери бар, бийлери бар. Биз жөн гана алып баруучубуз. Бизге айтылганды аткарабыз. Ошондуктан келгиле, сүйлөшкүлө, кеңешкиле. Бул эме, сорунга эч ким тойбойт. Неме, Карим. Мына сорун болгон болсо, мында эл нааразы го, сайып бергиле. Жакшакай кылып элдин бул патага мындай берип атат. Жакшакай болуп, элдин жакшакай болуп пата берип кетишти. Нааразы кылып урушуп кетпей, паланчылар улак берди, мындай кылды. Уруксатпы же уруксат жокпу? Эмиче, эй, мага кара, эй, Сулейман. Керек болгон болсо, түшүп алып берсе, жок кылып бере кой, өзүңөр талашпай эле койгула, неме кылып. Эми кичинекей улак, жакшы, теке жок, Аллах. Палбан ажабабыздын. Э, жигиттер, мына көрдүңөр, бир токтоп кайра башталды. Эреже бузбайлычы, суранычы. Палбандар. Азыр таштап берет, сорун айтылат. Чүрөгүлө. Жогору мараны карагыла. Жогору мара. Эреже бузбайлы, эй, азаматтар, мына силерди сыйлап кайра коюп бердик, мына аксакалдардын келиши менен. Сыйлагыла эми.